Өлүк аренага чыгып жүргөн опера ырчылары Кыргызстанда. Алар 11-12 февраль күндөрү Абдылас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрында концерт тартуулайт. Музыка дүйнөсүнө чакырган өнөр адамдар кимдер жана алар кандай чыгармаларды аткарат? Мээрим Бакир кызы айтып берет. Музыка сүйүүчүлөргө жагымдуу маанай тартуулоо үчүн дүйнөгө белгилүү опера ырчылары, дирижерлор, музыканттар жана алардын жергиликтүү кесиптештери кызуу даярдык көрүүдө. Албетте, жандуу музыканын коштоосунда жандуу үн менен чыгарма аткаруу алда канча кыйын десе болот. Not too long, yeah. Германиядан келген дирижер Майкл Кук чыгарманы жеткире аткарбаса канааттанбайт. Качан гана бышып жетилгенде сахнага алып чыгат. Ушундай мыкты даярдыктан кийин жашоого өзгөртүү киргизсе болот. Опера музыкасын билүү үчүн болгону концертке келип, анан угуш керек. Бул музыка аркылуу жашообузга ашыктыкты, сүйүүнү жана берилгендикти алсак болот. Мунун баарын жогорку даярдыктан кийин тартуулайбыз. Бардык чыгармалар нотага түшүрүлгөн. Ошондуктан искусство адамдары дүйнөнүн кайсыл бурчунда болбосун, музыканын тили менен бири-бирин түшүнө алат. Башка мамлекеттерден келген солисттер жана дирижерлордун концерти Кыргызстандын мамлекеттик симфониялык оркестри жана Манас президенттик камералык оркестринин коштоосунда өтөт. Как и в медицине. Медицина сыяктуу эле музыканын тили бардык жерде бирдей. Жарыкка чыккан чыгармалардын баары нотага жазылган жана ар бир музыкант ойногон. Болгону биз түзөтүүлөрдү киргизип, анан бизге келген кесиптештерибиз менен тажрыйба алмашабыз. Right, it's my first time in Kyrgyzstan. It's a lovely country. Кыргызстанга биринчи жолу келип жатам. Бул мамлекет мага жакты. 3 күндөн бери жергиликтүү музыканттар менен даярдык көрүп жатабыз. Биз жаңы европалык стилде ойногого сунуш киргизүүдөбүз. Мен испан, француз, итальян, англис жана немес тилдерине ырдайм. Музыканттардын арасында мекендешибиз Жамиля Райымбекова да бар. Ал Германияда алдыңкы солисттердин бири. Эл аралык конкурстардын лауреаты Райымбекова өз жерине келип ырдоо мен үчүн чоң кубаныч дейт. Заканчивала я консерваторию нашу, Кыргызскую национальную консерваторию. Кыргыз улуттук консерваториясын бүтүргөм. Андан кийин Германияга экзамен тапшырууга чакыруу келген. Ал жакта 2,5 жыл аспирантурада окудум. Чыгармачылыгымды баалаган Мариин театры жана Ростак шаарындагы опера театрынан чакыруу келип, учурда ошол жакта иштейм. Эртеңки концертти абдан толкунданып күтүп жатам. Борбордогу опера жана балет театрында 11-12 февраль күндөрү классикалык операнын шедеври аталышындагы концертке келгендер арманда болбойт. Дүйнөгө белгилүү Верди, Пуччини, Бизе, Маскани жана Россини сыяктуу бир топ классикалык чыгармалар аткарылат. Мээрим Бакир кызы, Нуркамил Асанов, 11-канал.